55 миң доллар бир аз кеми бар, дал ушул жети бөлмөлүү өзгөчө проектте салынган үй сатылат. Амансыздарбы ардактуу тез кабардын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Күн ысыкта кыйналбай элесиздерби? Бүгүнкү биздин чыгарылышыбызда 5,5 сотук жер тилкесиндеги айланасы бүт мына ушундай гүлзарларга бөлөнгөн өзгөчө болуп салынган шаардагыдай шарттар ашыгы менен аткарылган ушул жети бөлмөлүү үй боюнча маалымат бермекчибиз. Өз кардарын күтүүдө. Кайсы бир бактылуу инсанга насип кылаар экен, көрө жатарбыз. Видеону аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Үйдүн ички ремонтторун жана бөлмөлөрүн көргөндө чындыгында вау дейсиздер. Ошондуктан даяр болуп туруңуздар. Мен анда даректерин көчө тараптан көрсөтөйүн, андан кийин сөзүбүздү ушул жерден улантабыз. Учурда мен Кара суунун Курбанкара айылынын өзүндө турамын. Эгерде жанагы сатыла турган үйгө Кара суу шаары базары тараптан келе жаткан болсоңуздар, Курбанкара айылына кирип келе бересиздер. Жолго маани бериңиздер. Жолдун четинде оң тарапта трансформатор орун алган. Ошонун эле бет маңдайында дал ушул Курбанкара көчөсү менен түз кирип ичкерге бара берсеңиздер, буюрса бир 200-250 метрден кийин дагы тосуп алып даректи көрсөтөбүз. Мындан дал чек этсеңиздер, Саркулут айылы, андан Жароз жана башка 30 адыр тарапка чыгып кетесиздер. Ош өзгөн трассасы тарапка. Ал жактан дагы келсеңиздер, болот ардактуулар. Жүрүңүздөр эми. Барып үйдөн толук маалыматтарды көрсөтөлү. Келе жатасыздарбы? Түз келсеңиздер, мына ушул жерде 4 көчөнү көрөсүздөр. Бул биринчи көчө, экинчи көчө, үчүнчү, төртүнчү көчө. Сиздер дал ушул жерден оң тарапка бурулган экинчи көчөгө бурласыздар. Эстедиңиздерби? Түз келесиз, өтүп кетпеңиздер. Андан кийинки көчөгө бурулуп бара бересиздер, достор. Жанагы биз көрсөткөн жол менен бир 150-200 метрдей бери жүрүп олтурсаңыздар, бул жакта жашыл забор, ошонун эле бет маңдайында дал ушул үй сатыкка чыгарылган. Сырткы фасадтары жетки траверти менен кооздолгон, андан кийин мына көрдүңүздөрбү? Туп-тунук суу кышын жазын токтобостон агып турат. Суу кеңири, суга чуу дагы таза суу дагы. А бул жакта болсо жашылдандырып, көктөндүрүп, сонун кылып коюптур. Эшигин көрүп төрүнө өт демекчи. Жүрүңүздөр, сиздерге үйдүн ички шарттарын, бөлмөлөрүн көрсөтөлөр. Бисмиллахиррахманиррахим. Куттуу ак үргө сиздерге насип кылсын дейли. Киргенде адамды өзүнө тартып турган аурасы таза, өзгөчө аура тартуулап турат. Анткени мына көрдүңүздөрбү, гүлдөрдүн түрүн ушул жерге тизип коюптур. Үйдүн ичи дагы, сырты дагы мына ушундай гүлзарга айланган, достор. Караңыздар. Мунун баардыгын ким кылды? Албетте үйдүн ээси, өзү кызыгат экен, хобби экен. Караңыздар эми. Бир четинен баштай берелиби? Кандай дейсиздер? Бир айланып чыгалы, андан кийин бул жактагы курулуштар менен таанышабыз. Биз ортодон киребиз. Бир чекеден дагы кирсек болот. Ар биринде өзүнчө эшиктери ачылган. Бирок биз ортодон кирип, негизги каттоону, негизги кире бериш ходтон көрсөтөлү. Жүрүңүздөр. Үйдүн сырткы фасадтары жетки травертин болгон, мына ушундай өстүрмөлөр орун алган. Көрдүңүздөр. Бул жагы болсо кафелденген. Ана бисмилла. Айнек терезелери бүт бардыгы пластиктен экен. Киргенде мына ушундай Г формасында дейбизби, Т формасындагы коридор кенен кире бересиздер. Киргенде эле маңдайыңыздарда детский комнатага көзүңүздөр түшөт, телевизор орун алган. Бул жакта мына өзүңүздөр көргөндөй бул мына ушундай жетки обойлор чапташтырылган, жылуу, асты ламинант, достор. Эшиктери болсо хайтек стилинде орнотулган экен, хайтек стилиндеги эшиктер. Мындан болсо түз бул жака бурула турган болсок, оң жака мынакей жалпыга тиешелүү жуунучу чай унитазы менен, достор, ажатканасы менен кафелденген, бүт бардыгы сонун ремонттолгон, достор. Суулар кеңири, анан сыртта 8,5 тонналык суу кампасы дагы бар. Андан көрсөтөбүз. Бул болсо ата энелер уктоочу бөлмө, чакан. Узун туурасын айта турган болсок 3,5×3. Бул жагы мына пластик терезелер орун алган. Жылуулук сөзсүз бар. Ар бир бөлмөгө мына ушундай жылуулук системасы орнотулган, достор. Мынакей караңыздар. Бул эмелектер калабы кетеби, эми үйдүн ээси менен өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар деген ойдобуз. Андан кийинки эшикти ачып кире турган болсок, буюрса бул конок бөлмөсү, зал. Караңыздар, узун туурасын айта турган болсок, бул жол 7,5×8×4.
Моюша бөйлөр чапташтырылган, софиттер орун алган, люстралар көрүп турасыздар. Ремонт эми тимеле укмуш ачык светте болуп тур достор. Мынакей. Андан сырткары дагы бир конок бөлмөсүнө кирип барасыздар мына. Ойбой. Өтө сонун, бардык шарттарды түзүп коюптур. Үйдүн ээси эми дин тармагында эмгектенип жаткан дамыл экен. Бул жерде эми Масурат жамаат келсе дагы, башка коноктор келсе дагы бардык шарттар менен түзүп коюптур. Бул жагы панорамный чоң терезелер эшиги менен орун алган. Бул жактан кирип чыгып, кирип чыксаңыздар болот экен. Мынакей. Эми эң негизги нерсени көрсөтүп коеюн достор, жүрүңүздөр. Ушул конок бөлмөсүндө дагы атайын меймандар үчүн ушундай шарттар түзүлүптүр. Караңыздарчы, жуунучу жай бардык шарттар менен, а бул жагында даар аталганга бүт бардык шарттар менен, а бул жакта болсо унитаз, турецкий унитаз деп коебузбу, кыскасын айтканда даар аталганга дагы өтө ыңгайлуу шарттар бардыгы түзүлгөн. Машалла, көз тийбесин. Баардыгыңыздардын үй бүлөңүздөргө ушундай шарттар насип кылсын дейли. Ар бириңиздер ушундай шарт түзүп койсоңуздар дагы болот экен. Караңыздар, мага жакты, чындыгында жакты. Так, эми эң негизги бөлмөлөрдү тааныштырдык. Занавеска пардалар тартылган, анан бул жерде коноктор үчүн караңыздар, конокко жакшы көңүл бурулуптур. Кабыргасы өтө көп, отоплениянын жылуулуктун батарейкалары орун алган. Андан кийинки бул бурчта жайгашкан кыздар бөлмөсү, бул жерде ошол кыздардын бөлмөсү экен. Анан керебетчелери бул жакта, китептер бүт бардыгы ушул жакта орун алат буюрса. Шкафтары менен мына өзүңүздөр көргөндөй, бул бөлмөлөр детский комната менен кыздардын бөлмөсү житке абойлонуптур. Андан түз эми бул жака өтө турган болсок ашкана. Ашкана эмнектери дагы жаңы орнотулган, ушуга Г формасында. Газ плиталары, вытычкалары орун алган. Бул жакта раковинасы бар, мынакей суулары чыгат. Суу ар бир түзүлгөн шарттарда напор менен суу чыгып турат. Коноктор бөлмөсүндөгү душ туалетти, бул жактагы душ туалеттерди бүт бардыгында суулары бар достор. Бул жерден бир гана ушул муздаткыч кетет, калганы ушул сиздер көрүп тургандай бүт бардыгы калат. Бул жерге стол усулдарды тизип койсоңуздар болду. Бирок тизилбей тургандагы, жерде отуруп тамактангандагы өзүнчө сонун. Место дагы ээлебейт дегендей. Занавескалар тартылуу, жакшы. Эми жүрүңүздөр, бул тарапка кире турган болсок, сыртта чыгып кетебиз. Бул жактан дагы кирип чыгып каттасак болот. Стиральный машина орун алган, ашкана эмеректери чакан бул жерде дагы бар. Кир жуугуч автомат бул жерде турат достор. Муздаткыч, газ плиталары, анан бул жерде жылуулук системасынын печкасы достор. Бул жерде ток менен, кааласаңыз ушу көмүр менен жылууланат үй. Бул жерде ой сантехниканын баардыгы ушул жерде го, жүрөгү мотор бар экен достор. Бул жерде даар аталсаңыздар болот, бардык шарттар бар экен. Жаратылганга бул жерде ыңгайлуу шарт орун алган үй кожоэгелери өздөрү үчүн. Кана сыртка чыгып кетсек болот. Биз андан ары бул жака кире турган болсок, жазында ушул жерде олтура турган дагы бир бөлмө экен. Панорамный терезе мына пластиктен, занавескалар тартылуу, бул жагы мына олтура турган дагы бир бөлмө. Караңыздар, сонун шарттар түзүлүптүрбү? Кафелденген бул жагы. Айттым го, шаардагыдай шарттар эки эсе элеп ашыгы менен аткарылган, түзүлгөн. Машаллах, көз тийбесин, баары бириңиздерге насип кылсын дейли. Ушу кирип чыгып жүрө берет экенсиздер. Эми ушул үйдүн ээси эркек заты ушундай гүлдөргө кызыгат экен да. Кээ бир эжекелерибизге караганда жакшы карайт экен гүлдөрдү. Анарды өстүрүп коюптур, гүлдөрдү өстүрүп коюптур, чоң жалбырактуу гүлдөрдү өстүрүп коюптур. Бул дагы өзүнчө бир көрк берет. Мына гүлдөрдүн түрү бар, астра дейбизби, башка дейбизби, бүт бардыгы мына көрүп турасыздар. Бул жерде мына нак бар экен, алмурут, алманын түрү, мына көчөттөрдү өстүрүп коюптур. Жакшы, мынакей. Бул жагында болсо подвал бар. Подвалга каалагандай кылып өзүңүздөр шарт түзүп алсаңыздар болот. Салкын, мынакей банкаларды, сокторду, варенье кыямдарды ушул жерге сактайсыздар.
Мына. Опа, калган шарттарды өзүңүздөр полка полка кылып түзүп аласыздар. Помидорлорду өстүрүп коюптур, болгарский калампирлерди өстүрүп коюптур. Оо, мыналарды караңыздар. Өзүнчө көрк берет экен. Жакшы, бул жагы үч очок. Буюрса коноктор келе турган болсо, кызматта жакшылык той аштарда кызматта болот. Бардык шарттары жап-жаңы. Сонун кылып түзүп койгон. Андан кийин бул жагы сыртка талаага чыгып кете турган жай экен. Өзүнчө ход ачып койгон мына. Ушундан түз нары өтүп талаага чыгып кетсеңиздер болот. Азыр эшикти жаап кое берели. Опа. Эми бул жак болсо отун кана, же болбосо кой кана, тоо кепе кылып өзүңүздөр каалагандай кылып койсоңуздар болот. А бул жагы болсо сыртка жаткана, отун кана, анан отун кананын экинчи кабаты. Ушул жерден ачылат да жабылат. Отун жыйсаңыздар, чөп жыйсаңыздар болот достор. Жүзүмдөр орун алган достор. Мына жүзүмдөрү бар бул жакта. Шабдалылар бар экен, кокон гиластары бар экен. Бүт бардык шарттарды түзгөн да. Баасы 55 миң долларга бааланды, бир аз кеми болот. Сүйлөшүү жолдору каралат, варианттары дагы бар. Варианттарыңыздар болсо, андагын сунуштасаңыздар болот ардактуулар. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Документтери так, мечит, мектеп, балабакчалар жакын, суу кеңири, 8,5 тонналык суу кампы тетигинде турат достор. Мен чындыгында биринчи жолу ушундай жери көрүшүм. Тыпыйган сонун бардык шарттары каралган. 5 соттук жер тилкесине ушундай шарттарды түзүп коюптур. Машалла. Кайсы бир бактылуу инсанга насип кылар экен. Чамданыңыздар сиздерге насип кылсын. Соодаңыздарды берсин. Накталай акчага өлчөндү, бааланды. Буюрса 55 000 доллар бир аз кеми бар. Сүйлөшөсүздөр.